Assalamu alaikum бағбандар. Бүгін 17 июнь 2026 жыл Ноқат районына қарашты Қырғыз Ата айлы өкіметіндеміз. Бұл жерде азыр ба 29 тамырына қиысылған Вильям сортының астында тұрамыз, Алмұрыттарда. Бұл жерде шпалер ықмасында 3,5-ға 1,80 жол болса 3,5-ға 2 схемасында алмұрыттар тегілген. Алмұрыттарды біз білесіздер шпалер ықмасына байлап 2-3 жылда мөмө алғанға өбөлгө түсөт. Эгерде біз шпалерасыз кыла турган болсок, жылына кесип шактатканга туура келет. А бул жерде 2 шакты гана чыгарып, байлап 2-3 жылда мөмө алып башсак болот. Азыр мөмөлөрдүн калибрлары жакшы чоңоюп, мына кээ бир майдалар бул эмне себептен болот? Бизде мындай 1 жашар уктап аткан бүчөрлөрдөн ойгонуп чыккан күлчөлөр болот. Ошолордун мөмөсү бир аз майдарак кесип калат. Азыр кыла турган иштерибиз, ар бир лидерлерибиздин бою өскөн сайын ар бир зымдардын аралыктары 50 сантиметрден болот. Ошо 50 сантиметрден болгон зымдарга ар бир лидерлерди байлап чыгабыз. Андан кийин жашыл бутоодо мына ар бир учунан чыккан, мисалы мына 3 шак чыгып турса, ошо бирөөсүн алып калабыз дагы, мына экөөнү кесип салабыз. Ушул шак кайрадан 3 метрге чейин өсүп чыгыш керек. Ар бир өскөн шактарга байлап кете беребиз. Бул жерде эмнелерди байкатабыз? Алмұрыттарда алмұрыт кенеси түшкөн, мындай жалбырактарды ичини жалбырагын согун шоруп, антип ичин неме кылып берет. Чукурайтып дөң кылып салат. Мөмөсү менен эртең мөмө бышканга чейин лидерлер кыйшайып кетпештиги үчүн буларды түздөп байлап, ашыкча шактарын кесип, бул жерде азыр 2-3 жылга чейин дарактарды толук мөмөгө киргизип, мындай кембриктерге байлап алып чыгышыбыз керек. Ашыкча шактарды болсо кесип салабыз. Алмұрыттарда билесиздер, өзүнү эптеш үчүн, же болбосо алма менен алмұрыт эмне үчүн биз 100% шпалерга сунуштама беребиз? Себеби дарактар мөмөгө киргенде сынып, мөмөсүн көтөрө албай же тирегиз койгонго туура келет. Ошого биз азыр ба 29 айба болсун же болбосо OHF тамырына болсун, буларды биз интенсив абалда байлап кармашыбыз керек. Мына шактар ийилип калат, ошолорду кайрадан кембрикке байлап алып чыгабыз. Ошол туугандар, быйыл 3-жылда кетип атат. Алгачкы түшүмдүүлүгүндө турабыз. Кийинки жылдан насип болсо толук мөмөгө кирип, дарактар секиндеп, жерде туруп башкарууга өбөлгө түзүлөт. Ошон үчүн бардыгыңыздарга алмұрыт тарбиялоодо ушундай жашыл бутоолордун туура кылып, 1-2 жылдын ичинде формага тез убакыттын ичине киргизип, 2-3 жылда түшүм алышыңыздарга чакырып өтөбүз.